Россия Федерациясынын федералдык жыйынынын мамлекеттик думасынын быйыл мөөнөтү аяктайт. 8-чи чакырылыштын депутаттарына 2021 жылдын 19 сентябрына шайлоо белгиленээрин орус басылмалары жазышууда. Россия Федерациясынын федералдык жыйынынын мамлекеттик думасына Единая Россия партиясынан теги кыргызстандык Кожоев Кубанычбек Шералиевич да ат салышууда. Бул тууралуу биздин кабарчы Нуржамал Табалдиева билдирди. Кожоев Кубанычбек Шералиевич тууралуу маалымат. Ал 1966 жылы Ош облусунун Алай районунда туулган. 1983 жылы Ош шаарындагы Терешкова атындагы мектеп-интернатты ийгиликтүү аяктап, 1983-90 жылдары Москвадагы мамлекеттик биотехнологиялык институтун окуган убактын ортосунда 2 жыл СССРдин куралдуу күчтөрүндө аскердик кызмат өтөгөн. Ал эми 1996 жылы Москва мамлекеттик эл аралык кызматташуу институтун ийгиликтүү аяктаган. Андан соң бир нече коммерциялык структураларда эмгектенген. 2003-2005 жылдары Кадамжай Сурма комбинатында генералдык директору болуп иштеп, дипломатиялык кызматтарды аркалаган. Россиядагы кыргызстандыктар үчүн жасаган эмгектери 2003 жылы Москва шаарында кыргыз тили жана маданий борборун уюштурган. Ал борборго көптөгөн белгилүү инсандар, дипломаттар келип турушат. Ачылуу аземине залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов да келип катышкан. Ошол эле жылы жеке ишкер катары жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 75 жылдык юбилейлик мааракесин Россиянын жазуучулар союзунун жыйындар залында өткөрүп берген. 2009-2011 жылдары Москванын так ортосунда жайгашкан бүткүл Россиялык көргөзмө борборунда ВДНХда Кыргызстандын павильонун реконструкциялап, көп тармактуу маданий борборго айландырган. Россиянын аймактарында кыргыздын улуттук каада салттарын сактоо жана жайытуу максатында жыл сайын ар түрдүү маданий иш-чараларды демилгелеп, 2016 жылга чейин 150дөн ашык иш-чараларды өткөргөн. 2012-2017 жылдары Москва шаарында жашап, патриоттук сезим менен бүтүн Россиядагы кыргыздардын башын бириктирип, федералдык даражадагы кыргыздардын жалпы Россиялык кыргыз конгресси уюмун негиздеген жана бүгүнкү күнгө чейин ал уюмдун президенти болуп эмгектенип келет. Россияда туруктуу жашап калган кыргыз улутун өзүнчө бирдиктүү эл катары Россия улуттар ассамблеясына мүчөлүккө киргизип, кыргыздардын Россия мамлекетиндеги эң жогорку мамлекеттик органдар менен кызматташуусун камсыз кылган. Мындан сырткары, кыргызстандык ишкерлердин бирикмеси коомдук уюмунда башкарып, кыргыз ишкерлеринин өнүгүүсүнө ар тараптуу колдоо көрсөтүп келет. Кыргызстандын 30 жылдык эгемен тарыхында биринчи жолу кыргыз улутунун өкүлү Кожоев Кубанычбек Шералиевич Россия Федерациясынын федералдык жыйынынын мамлекеттик думасына Единая Россия партиясы менен шайлоого аттанууда. Буюрса, Россиядагы миллиондогон мекендештерибиздин укуктары корголот, мамлекетибиздин колу буту узарат, жалпы элибизге сыймык болот. Бул да болсо кыргыз элине берген мүмкүнчүлүк деп Россиядагы мекендештер кубанууда. Өзгөчө Россиядагы биздин жаштар үчүн чоң перспектива ачылат. Биз бул жердеги жүргөн жаштарыбыздын спорт тармагында, маданият тармагында, искусство тармагында, илим-билим тармагында аябай чоң мүмкүнчүлүктөр түзүлөт, дарбазалар ачылат. Биздин негизги тилектерибиз ушул биздин Чыңгыз Айтматовдой, биздин белгилүү илимпоздордой бул жердеги белгилүү атактуу инсандардын чыгышына биз ушул жерге бир өбөлгө түзүп атабыз. Нуржамал Табалдиева, Салам Медиа, Москва шаары.